Ассалому алейкум, туугандар. Баягы кыргызстандык бир братты көрүп калдым да. 5000 сом акчаларын эметип алып, 35 миңге печка, короче, эметип, ысынып. Мына азыр ошого ответ кылып коеюн деп атам да. Брат, ал Кыргызстандын акча, мына акча, мына. Биякта мына, кудай буюрса, мына да, биякта вот. Мына ушу мен эми азыр мангал эметейин деп атам. Надо мангал разжечь. Шашлык жейли дедик элек да. Мына, ушу менен мангал эметебиз. Бул акчанын чыккан жыты да эме экен. Башкача болот экен мына. 100 долларлук. Биякта мына 50 долларлук да купюра бар. Мына. Биягын эметебиз. Мына дагы 150 доллар. Эки үчөөнү бир кылып туруп. 50 доллар да ошон үчүн жакшы күйбөй калды. Мына, брат. Мына биягында 100 долларлуктар. Мына. Короче, брат, могу сага да эметти. Жакшы күйбөй калса, анан монтип туруп, алып туруп, бирденби, экиденби эмете бересиң. Жакшы иштеп, жакшы күйүп кетет да мына. Биякка таштап коем, э?